Эч качан аттабайт. Эгерде күч колдонсо, эмне кыласыңар? Күч колдонсо, өз элине биз кайтпайбыз. Бийликке каршы турабыз. Ошол канун Машиналарды алыңдар. Биз жооп бербейбиз. Биз эч кандай неме кылбайбыз. Ушул жерде Акмат акабызды чыгарыш үчүн чындык издеп турабыз. Башка эч нерсенин кереги жок бизге. Чындык керек, бизге чыгарсын. Жок дегенде үй камагына алып чыгып, үйдөн сурай берсин. Үйүнө чыгарсын, бүгүн чыгарбаса, дагы башка чараларды колдонобуз. Бүгүнкү күндө силерди ким уюштуруп атат? Биз өзүбүз чыгып атабыз. Ушул жерде Алайдын канча айылынын эли бар? Бу жерде азыр жети айыл бар. Ар жерден келип атат. Баткенден келип атат. Папандан. Папандан келип атат. Мадыдан келип атат. Кокудан, Мурадан келип атат. Келип атат. Кыргызстандын жер жерлеринен келип атат. Биз эч артка кайтпайбыз. Биз чыктык. Болду. Келдибек спикер болуп турганда, ошо өзүнүн элине жардам берди беле? Берген, берген. Кыргызстанда өзүнүн эли эмес, өзүнүн кажатасы. Бир эле өзүнүн эли эмес, Кыргызстан боюнча. Кыргызстан боюнча жардам берип жүргөн эже. Баардыгы билет эмне. Эле Кыргызстандын эли баардыгы билет. Эгер чындык бар бизге, чындык болбосо, дагы до конца барабыз бизчи. 50 жашта пенсияга чыгарган. Балдар мына жерде. 2 күндөн бери, 3 күндөн бери турасыздар. Мына өзүңүздөр келип колдоп турасыздар, күнү түнү уктабай, өчүрүт менен бардыңыздар, бири бириңизди колдоп бардыңыздар, келип атат уккандар, Оштогулар айтып атат: «Катык тургула, мына ушунусунда катык турбасаңыздар болбойт», — деп звонить этип атат ар жерден. Таластан звонить этти мага азыр. «Силер мененбиз, катык тургула», — деп атат. Күнөөсү жок нерсени кармап, күнөөсү эч кандай такталбаганды кармап алып, чындык жок болуп атат. «Катык туруп, маселени чечип алгыла», — деп атат. «Биз бияктан колдойбуз», — деп атат. Оштон чыгып атат, баардык жактан чыгып атат. Биз деле ушу Атамбаевдин жүргүзгөн политикасын колдоп шайлаганбыз, азыр деле колдоп жүрөбүз. Эми бул Атамбаев интернетте жүрөт, айтып атат, жалгыз эми колунан келбейт экен, колдогондор, айланасындагылар тетир экен, Атамбаевди жаманатты кылып коюп атат. Ушу Саляновага окшогондор, Текебаевке окшогондор, дагы бир канча айланасында жүргөндөр жаманатты кылып коюп атат. Ким жаманатты? Атамбаев жаманатты. Мыйзамды ким бузуп атат? Салянова өзү бузуп атат. Батукаевди кое берип, адвокат болуп, эми аркасынан кайра иш козгоп, мындай кылып атат. Анан ким жаманатты? Атамбаев жаманатты. «Качып кетип, ушу ишти таштап эле кетип калгым келип атат», — дейт Атамбаев. Ө, качпа, айнанайын, эл сени менен. Ушундай чыга турган чыган жигиттерди иштет, кыргыз элине кызматын кылып берет, Кыргызстанды көтөрөт. Ушу Акматка окшогон, Камчыга окшогон чыгар жигиттерди алып иштетсе, Кыргызстанга 2 жылдабы бутуңан тургузат. Текебаевке окшогон 20 жылдан бери эл бузар, журт бузарды мына бузуп эле келет. Эмне кылды Текебаев ушуга чейин? Мародерлуктан башка эчтеке кылган жок. Элди бузат, жарат, өзүнө ылайыктуу бирдекелерди чыгарып, ушу чыгарган закондор өзүнүн башына тиет акыры. Жооп берет элдин астында.